Келгениңизге канча жыл болду сизден? Бакиевдер кеткен жыл болчу. 15 жылдан бери үй бүлөмдү көрө электим дебедиңиз эми. Ата, мен турмушка чыккан атам. Той октябрда болгон атат. Ой, октябрда Валялардын шермеси биякта. Кандай жүрөт апаң? Жакшы. Эмне кылып атат? Турмушка чыккан дейт. Бактылуу болсун. Эмне дейсиң? Кандайсың, Гүлзат? Кимсиз? Бул мал эмне кылып жүрөт? Э, бул мал деген Гүлзаттын күйөөсү. Кандайча? Гүлзатка жолобой эле койчу. Мен аны жакшы көрөм. Жаман истерим адам. Колуна эмне тийсе, ошо менен чабат сени. Мага жүдөгөн эмес, ошондой тыңдар жагат, жыга чапканда. Эй, ал осурат эле. Зато сулуу. Мурун эле келе берсем болмок экен. Суп сулуу болуп турса, аны тандайбы же Джеки Чандай болуп турса, мени тандайбы? Магазинге жумурткага кеткендей эле кирип келип калдың го 15 жылдан кийин. 15 жылдан кийин келди дечи. Сен 15 жыл мурун аны таштап кеткенсиң. Кечке эле 15 жыл дей бербечи, эне жубайын экенсиң бир сен. Кичине джентльмен болуп, апама ухаживать этсеңиз. Кандайсың, Күкүнө? Мен жакшы көргөн гүлдөр го. Күкүнө дейм. Сиз биринчиден апамдын көңүлүн алышыңыз керек. Мен сага жолобо дебедим беле? Токтот, токтот! Моноң деген сени коргой албайт, көрдүңбү, сага жашынып атканын. Болот, бар, кетчи. Мен сизди аябай сагындым. Мен да сага. Сенин жашоодогу максатың мени бактысыз кылыш керек да, туурабы? Эгер кетсеңиз, мен мындан ары сиз менен такыр сүйлөшпөй коем. Кызым бактылуу балалыкта жашасын дечүмүн. Сен ошону түшүндүңбү? Ошол кезде сен каякта жүрдүң? Мен сизди келди деп сүйүнүп атсам, сиз кайра кетем дейсиз да. Жанымды эзген санамды, жакын жок тыңшап.